Ассаламу алейкум бир тууганым. Бүгүнкү сабак англис тилинин чактары тууралуу болмокчу. Андыктан сабакты аягына чейин көрүүнү сунуштаймын. Даяр болсоңор, баштадык достор. Биздин бүгүнкү сабак англис тилинин грамматикасына арналмакчы. Тагыраак айтканда, англис тилинин чактарын карайбыз. Биз силер менен мындан баштагы сабактарда англис тилинде канча чак бар, англис тилиндеги эң жөнөкөй simple чакты жана present continuous учурдагы узартылган чакты талкуулаганбыз. Эгер ал сабактар силерге кызыктуу болсо, биздин YouTube каналдан видео плейлисттен көрсөңүздөр болот. Ал эми бүгүн биз past continuous же болбосо past progressive тууралуу сөз кылабыз. Бул деген эмне? Силер жогоруда байкагандай эки аталышы бар. Continuous же болбосо progressive. Силерге кайсынысы ыңгайлуу болсо ошону колдонсоңуздар болот. Бул past бизге белгилүү. Бул сөз өткөн чак, өткөндөгү. Continuous бул узартылган кыймыл аракет, узакка созулган чак. Өткөндөгү узакка созулган чак болуп которулат. Толук айтканда. Бул деген эмне? Биз азыр эрежесин билип алышыбыз керек. Бул кыймыл аракет узакка созулган болгону ал өткөндө болгон. Мисалы үчүн, when I woke up, it was raining. Мен качан турганда жамгыр жаап аткан болчу. Демек жамгыр бизде жааган, узакка созулган, процесс болгон, может жарым саат, может 1 саат жааган, бирок өткөн чакта, when I woke up, мен турганда качан. Демек, алдыга жылабыз. Past progressive кантип түзүлөт формасы. Бизге биринчи сүйлөмдүн эси карайбыз. Сүйлөмдүн эси. Андан кийин to be etişi албетте бизге өткөн чакта керек, өткөн чактагы формасы керек, past. Плюс verb, жардамчы этиш, чуркоо, басуу, учуу, ичүү, плюс инговое окончание ing. For example, I was reading. Сүйлөмдүн эси бул I, мен. Сүйлөмдүн эси ар ким боло алат. Мен, сен, биз, алар, эжем, апам, сиңдим, анар, Айселя. To be etişi was. Verb, жардамчы этиш, read, окуу. Жана биз ага инговое окончание алабыз, ing, reading. I was reading. Мен китеп окуп жаткан болчумун, мен китеп окуганмын. You were reading. He was reading. She was reading. We were reading. They were reading. Карайбыз. To be этишинин өткөн чакта кандай жакталышы формасын сөзсүз билишиңиздер керек. Туура сүйлөм түзүп, туура сүйлөш үчүн. Эки формада жакталат, was жана were. Жекелик санга was, көптүк санга were. Жекелик сан деген бул I, мен, he, он, she, ана жана it, это. Ал эми көпчүлүк мааниде бул you, siz, we, биз, they, алар. Мына ошого were болот достор. Жакшы, алдыга жылабыз. Сүйлөмдүн терс маанисин кантип түзөбүз, отрицание. Not бөлүкчөсүн жардамы менен. To be этишинен кийин not бөлүкчөсүн коебуз. I was not reading. Мен окуган эмес болчумун. Was I reading? Суроолуу сүйлөм, вопросительный знак. Суроолуу сүйлөм түзүш үчүн биз to be этишин эң алдына жылдырабыз, Сүйлөмдүн эсинин алдына жылдырабыз. Дагы кошумча айтып кетчү нерсе, биз көбүнчө сүйлөшүүдө мындай сөздөрдүн сокращенный вариантын угабыз, кыскартылган вариантын. Себеби I was not деп айткандан көрө I wasn't деп айткан жеңилирээк, I wasn't reading. Демек бул nottун кыскартылган формасы. I wasn't reading. Мына ушундай достор. Алдыда мисалдар болот. Азыр мисалдар менен жакшылап, тереңирээк түшүнүп алабыз, буюрса. I was reading at 6 p.m. yesterday.
Мен кече саат 6-да окуп жаткан болчумун. Демек белгисиз 5-те окуп баштаган 7-де бүткөн. Бирок ал 6-да процессте болгон. When I woke up, it was raining. When I woke up, it was raining. Качан мен ойгонгондо жамгыр жаап жаткан болчу. Демек анын качан ойгонгону белгисиз, бирок процесс болгон, жамгыр жааган. I was watching a romantic movie last night. Мен кече түнү романтикалуу кино көргөм. Демек ал кече түнү процессте болгон, тагыраак айтканда, узакка созулган процессте кино көргөн. Бүгүнкү сабак силерге түшүнүктүү жана пайдалуу болду деп үмүт кыламын, достор. Комментарий жана лайктарыңыздарды күтөм.